Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 28 июнь 2024 жыл туугандар. Мен сиздерге барыңыздар эле билген Алай тарапта жайгашкан Гүлчөнүн центринен сатыла турган 2 кабаттуу үй тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө сонун үй экен туугандар. Ремонттору дагы жаңы болгон. Келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Мен турган жер бул Гүлчөнүн центри. Гүлчөнүн центринде жайгашкан ушул интернат аталышындагы ушул мектепти билесиздер туугандар. Аталышы интернат мектеби деп коет экен. Азыр эйси мага түшүндүрүп берди. Анан бул мектептин жанынан базарга бүт бардыгына жакын экен. Пешком эле барып келе бересиздер. Ориентирде ушул интернат мектебин алсаңыздар болот. Ушул мектептин бет маңдайында Исманов көчөсү жайгашкан. Сатылуучу үйүбүз болсо Исманов көчөсүнүн кире беришинде 4-чү дайректе мына ушул 2 кабаттуу зыңкыйган даяр үй сатка чыкты. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган туугандар. Албетте эле өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп толук маалымат алып кетесиздер. Өтө сонун үй туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Гүлчөн центри болуп калат. Бул жакта ресторандарга, базарларга бүт бардыгына жакын экен. Кийин барып келип турасыздар пешком эле. Мынакей бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Жери 7 соток, кызыл китеби бар, документтери так. Условияларына келе турган болсок туугандар, свет бар, суу бар. Анан бул үйдүн өзүнүн местный септиги дагы бар экен туугандар. Мындай шыкында бардык условиялары бар. Эң негизгиси Гүлчөнүн центринде жайгашкан туугандар. Так, чек арасы ушул жерден башталат. Мына ушул гараждын аягына чейин болуп калат. Мына ушул чоң врата менен үйгө кирсеңиздер болот. Мына жагында гаражы дагы бар экен. Кийин машинаңыздарды ушул жерге токтотуп, жабып кетсеңиздер дагы болот. Төрт тарабы тосулуп, мына ушундай врата дагы орнотулган туугандар. Анан жери 7 соток, условияларын айттым. Төрт тарабында болсо туугандар 2 кабаттуу үйү жайгашкан. Узун турасы 10го 13, 2 кабаттуу үй, жалпысынан 7 бөлмөдөн турат. Сырты дагы, ичи дагы сонун, ремонттору жакшы. Так, ориентирди ушул интернат аталышындагы мектеп алсаңыздар болот. Ошол мектептин эле тушунда, жанында жайгашкан. Киргениңиздерде мына ушундай короосу туугандар. Кеңир экен. Бул жагында болсо сырткы времянкасы. Мына үй ушундай аркадагы болгон экен. Анан сатып аткан себеби туугандар, шартка байланыштуу бул үй бош турат экен. Ошол себептен гана сатка коюптур. Негизинен бышкан кирпичтен салынган жакшы качестводагы үйлөрдүн бири деп эйси мага түшүндүрүп берди. Мына киргениңиздерде мына ушундай болуп калат. Мына жерде печкасы бар. Үйүңүздөрдү 2 кабаттуу үйүңүздөрдү жылытып турсаңыздар болот. Паровой отоплениянын батарейкалары 2 кабаттуу үйдүн ар бир бөлмөсүнө киргизилген. Көмүр жагып жылытасыздар, же болбосо ичкериде электрический дагы жылытсаңыздар болот экен. Мындай автоматты көтөрүп койсоңуздар эле, мындай свет аркылуу эле жылый берет экен туугандар. Так, мына ушундай бышкан кирпичтен салынган үй экен. 2 кабаттуу, узун турасы 10го 13, жалпысынан 7 бөлмөдөн турган үй. Эми албетте эле туугандар, колдон келишинче маалымат берем. Кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, келесиздер, көрөсүздөр, толук маалымат аласыздар албетте эле. Мынакей газ, электрический жандырып койсоңуздар эле уже үй ысый берет экен. Биринчи кабаты 3 бөлмө плюс санузел, экинчи кабаты 4 бөлмө туугандар. Мына бул дагы бир бөлмөсү. Бул 3-чү бөлмөсү туугандар. Ремонтту сонун, эч жери эч нерсе болгон эмес. Бул жагы санузели, отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө бар. Керек болсо санузелде дагы бар экен. Унитаз, раковина, көзгө бардыгы бар. Себеп дегенде үйдүн сыртында местный септик бар. Мына душевой кабинанын дагы, рестонун дагы орнотуп коюптур. Мына ушундай туугандар. Анан бул үйдү туугандар дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар. Балким Алайда жашаган адамдар көрүп жаткандыр, же үй издеп жаткандыр, жөнөтүп койсоңуздар жакшы иш кылган болосуздар туугандар. Мына лестница менен чыгып бара бересиздер. Дубалдарында көрүп атасыздар, обой. Мына люстралары бар экен. Айнек терезелери пластик. 4 бөлмө. Мына жагы жабык экен. Бул биринчи бөлмөсү. Киргениңиздерде дагы бир бөлмөсү. Оңго бурсаңыздар. Отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө бар. 2 жол менен бул үйдү жылытсаңыздар болот. От жагып, же болбосо электрический дагы жылытып турсаңыздар болот экен.
Ушундай туугандар. Эң негизгиси Гүлчөнүн центринде жайгашкан. Билесиздер туугандар, центр жерге барды кызыгышат, андыктан колдон чарбаңыздар. Негизи үйдүн баасы деле жакшы эле баага коюлган. Анан ал жерден ачып туруп, үйдүн алдындагы көргөзүп коеюн сиздерге. Мына аркасы, ал жерден кошуналар, тоо, бүт бардыгы көрүнүп турат экен туугандар. Мына жанагы мен айтып аткан мектеп. Мынакей туугандар, 2 кабаттуу үй тууралуу маалымат берген аракет кылдым. Мына сырткы фасадтарын көрүп атасыздар, жакшы, сонун эч жери эч нерсе болгон эмес. Бул жагы болсо кухня плюс жагандай от жага турган комнатасы. Анан мына көрүп атасыздарбы? Гүлдөрдүн түр-түрлөрү эгилген, бүт бардыгы жакшы. Бул жакка өтө турган болсоңуздар, бул жакта жери дагы кеңир экен. Жалпы жери 7 соток, кызыл китеби бар. Мына ушундай, бул жакта көчөттөрдүн 1-2 түрлөрү эгилген туугандар, границалары түшүнүктүү эле болуп турат. Анан бул аяк тарабында болсо семейный банясы дагы бар экен. Даяр, кадимкидей бир аз ремонт кылып иштете берсеңиздер болот. Мына жеринде болсо мен айтып аткан септик туугандар. Бул жагын кийин сонун огород кылып алсаңыздар болот туугандар. 7 соток, өтө кеңири. Мына бул жакта дагы үйдүн артында место калтырылган. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү өтө сонун көрүнөт экен. Караңыздар. Охо. Сонун экен. Бул үй көпчүлүгүңүздөр биле жагат туугандар. Колдон чарбаңыздар. Прям центрде жайгашкан. Анан мектептин жаны болуп калат. Ресторандарга, базарларга пешком эле барып келип тура бересиздер. Анан эл өтө жыш жайгашкан. Көчөлөрдө дагы асфальт, суу, свет, септик баары бар. Эми туугандар, баасын айтайын. Сатыла турган үйдүн баасы так $80,000 бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо дагы жакшы түшүрүп беребиз деп атат. Андыктан ээсине чаласыздар туугандар. Келесиздер, көрөсүздөр, толук маалымат аласыздар. Жакшы кеми болот экен. Колдон чарбаңыздар, сонун үй экен.